какая ситуация у нас в Кыргызстане? Можно ли сказать, что у нас уже... Мы работаем в прямом эфире. Саламатсыздарбы урматтуу теле көрүүчүлөр, Говорит ТВ маалымат агенттиги кыйын долбоордун алкагында ушундай көчмө студия уюштуруп, бул ирет биз Ысык Көл облусунун Боз Бешик айылында отуруп турабыз. Көчмө студиябызга бизге ушу жергиликтүү кеңештин депутаттары жана активисттер өзүнүн мындай жакшы жеринен көрсөткөн жана жерлерде чоң иштерди жасап аткан биздин айымдарды биз чогултуп жатабыз. Тренингке чогултабыз. Ал жерде ушу коммуникацияны кандай жүргүзүш керек, медиа менен кандай иштеш керек, ушундай нерселерди үйрөткөндөн соң биз ушундай ток-шоуну уюштурабыз актуалдуу темалар боюнча. Бул жерде биз бүгүн ушу жасалма интеллект биздин жашообузга кандай таасир этип атат, ошондой эле санап териштирүү өтүп атабы, аймактарга жетип атабы? Эгерде жетпей атса, аймактардын келечеги кандай болот? Анткени дүйнө жүзү алдыга мындай 10-20 жылга алдыга кетип атат. Ошондон улам биз да аймактарга көңүл бурушубуз керек. Бул тууралуу биз бүгүн кеп кылабыз. Бизге бүгүн конокко Нуржамал Эралиева, Чөйрө жаратман борборунун директору, IT адис, Барскон айылынан келип отурат. Замира Акидеева, Жети Өгүз районунун Оргочор аймагынын Акшыйрак жалпы билим берүү жатак мектебинин директору. Жана ошондой эле Гулиза Макешева, Оргочор айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Санариптештирүү дегенде эле биз ойлойбуз, баарыбыз эле ушундай санариптештирүү доорго кирдик деп. Аймактарда ошондойбу? Мындай биз ошо Бишкекте жашап отуруп атып эле биз кирдик деп эле ойлой беребиз. Аймактарда кандай абал? Бул абдан жакшы суроо болду. Анткени аймактарда санарип дегенде деле бул түндүк же болбосо башка жагынан ойлошот, бирок санарип биздин жашоого кирген, айыл аймакта деле, мектептерде деле бул бир кичинекей гана бөлүкчөсү. Баардык жерде балдар дагы, мугалимдер дагы жана башка жарандар дагы ChatGPT деп бир эле бөлүгүн колдонуп келишкен. Анан эми ооба, мен дагы ошо айылда жүрүп, бирок Бишкекке барып, ал жакта абдан жайылтылып атканын көрдүм дагы. Бизде сөзсүз аймак өнүкпөсө айылдан башталат го деп, ушул жасалма интеллект боюнча толук курсту таап, окуп, сертификатымды алгандан кийин мен бийликтер менен МСУ деп жооп менен жергиликтүү бийликтер менен тыгыз байланышта иштегендиктен келип айттым, ушундай биз 2-3 жылдын ичинде ушул жасалма интеллектти жайылта албай калсак, анда биз артта калабыз деп. Ошого мен сунушума кош көңүл болбой, райондун акими Эрмек Ибраевичке терең ыраазычылык билдирем. Баардык катмардан чоң окутуу уюштуруп берди 1 ай мурун. Ошол эле мен бул жерден бул жасалма интеллект жашообузга өтө керектүү экенин билгендиктен баардыгына сунуштаганы турабыз. Жакында ошол бизде дагы долбоорлор болуп турат. Ошол долбоорго конкурска катышып, бизде Жети Өгүздө 5 айыл өкмөтү бар. Ошол 5 айыл өкмөтүнө долбоор жаздык эле. Мынакей жакында барып, ошону жактап, биздин 5 айыл өкмөттө Coworking Center деп, азыркы тил менен айтканда, мурдакы тил менен информационный центр же болбосо жасалма интеллект боюнча окутуулар жүргүзүлүүчү клуб пайда болгон атат. Жакшы. Акшыйракта кандай? Силер алыс район болгондуктан силерге ушу санариптештирүү жетти беле? Ооба. Бизге дагы Акшыйракка ушул заман өзгөрүп жаткан мезгилде ошо тоодо жатып эч нерседен алыс калдык дебестен, бизде мугалимдер дагы, окуучулар дагы ардактуу эжебиз айткандай ChatGPT'ни колдонуп башташкан. Бирок биз азыр сунуштап аткан жасалма интеллектибиз бул кыргыз тилинде өзүбүздүн улуттук жасалма интеллектибизди колдосок деп, балдарыбыз азыр айтил жана акылай деген ушу жасалма интеллекттерди мугалимдер колдонуп башташты. Бул жасалма интеллектибиз эмнеге жардам берет?
көпчүлүк учурда баягы убакыт үнөмдөйт, балдарга жана так маалыматты берет. Биздин өзүбүздүн улуттук жасалма интеллект акыл ай жана бул акыл ай бизди балдардын жана так грамматикалык туура жазып берүүсүнө өбөлгө түзөт экен. Себеби андагы жасалган ошол материалдардын баары тең изилдөөгө алынат да. Анан ушуну биз башка мектептерде колдонсо деп ойлойбуз. Көбүнчө башка тилдеги жасалма интеллектти колдонуп жатышпайбы? Ошон үчүн биздин улуттук жасалма тилди колдонуп кетишсе деген чоң үмүтүбүз бар. Мугалимдердин иши ушул жасалма интеллект менен алда канча эле азыр жеңилдеп калды десем болот. Кагаз иштеринен арылып калбадыкпы? Демек ошо кагаз иштерин арылтууда да жасалма интеллекттин ролу өтө чоң болду. Анан дүйнө ушунча алдыга кетип баратканда биз Кыргызстандагы ушу жасалма интеллекти эже айткандай борборлорду түзүп, учурунда кармап, азыр окутуп калбасак биз кечигип баратабыз десек болот да. Себеби бул жасалма интеллекттин ушунчалык мүмкүнчүлүктөрү жогору экен. Долбоор түзөбү, кадимки эле мектептин приказын түзөбү, анан биз баягыдай ручка кармап отуруп убактыбызды корото берсек, өтө көп мүмкүнчүлүктөн артта калабыз да. Анан муну биздин жаш балдарыбыз көбүнчө коркунуч менен баягы жумушсуз каласыңар деп айылдын ичинде ушундай нерселер болуп атат. Бирок биз технология алдыга жылып атканда ойду да алдыга ойлонушубуз керек. Биздин балдарыбыз, мен ойлойм, дүйнөлүк деңгээлде укмуш мыкты айтишниктерибиз бар. Мынакей кичинекей эле балдарыбыз дүйнөнү багындырып келип атышат олимпиадаларда. Анан ойлойм, биздин Кыргыздын улуттук мыкты жасалма интеллекти долбоорлорду түзүү боюнча эми ушуну иштесек абдан жакшы болот эле. Леже, сиз айтып кетсеңиз, мамлекеттик органдарда санариптештирүү кайсы деңгээлде жүрүп жатат жана биз айтсак болобу, ошол азыр кагаздан өтүп, ушул бардык мамлекеттик органдар санарип эмеге өттү деп, ыкмаларга өттү деп. Саламатсыздарбы? Эң алгач учураша кетели. Бүгүнкү учурдун талабы болгон ошо санариптештирүү, сиз айтып жаткандай эле жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында дагы ушул 2020 жылдан бери электрондук системалык электрондук документ алмаштыруу системасы кирген. Ошондон бери бардык жогорку бийлик органдары аркылуу, мамлекеттик органдар аркылуу биз бири-бирибиз менен кагаз түрүндө эмес, электрондук документ алмашуу менен иш алып баруудабыз. Бүгүнкү күндө айыл өкмөттөрдө, мекемелер аркылуу бардыгы ошо электрондоштуруп, ошол кызмат аркылуу иштерди жүргүзөбүз. Бунун эң жакшы жагы эмне болду? Бул электрондук документ алмаштыруу же болбосо санариптештирүү убакытты үнөмдөйт экен. Кагаз ишин азайтат экен. Анан баягы так жана туура маалыматтарды тез жеткирүү болуп саналат экен. Анан албетте азыркы бизде айыл өкмөттөрдө, райондук мамлекеттик администрацияларда баягыдай телефон чалып же жеткизип берүү эмес, ошо электрондук документ аркылуу тез-тез бири-бирибизге кат алмашуу, пикир алмашуу, бардыгы иш кагаздары ошол электрондук форматта жүргүзүлүп атат. Мындан сырткары санариптештирүү бул дүйнөлүк азыркы цифровизация, ошо санариптештирүү алкагында бардык нерсе жеке эле иш кагаздарын жүргүзүү эмес, башка маалыматтарды алуу, мисалы үчүн жана түндүк тиркемеси аркылуу ар кандай маалым каттарды алуу, мал тууралуу бар экендиги, соттолгондугу жөнүндө, балдардын жанагы туулгандыгы тууралуу күбөлүк, нике тууралуу күбөлүк, аттестат, бардык эмне документтер керек болсо, ошонун баары жанагы ошол санариптештирүүнүн алкагында түндүк тиркемеси аркылуу бардыгы ошол жерден гана алып атышат да. Баягыдай болуп айыл өкмөткө келип кагаз жүзүндө талап кылышпайт. Кайсы жерде, банкта болобу, сотто болобу, нотариуска керек болобу, ошол жерден бардыгы тиешелүү документтерин алып атышат. Бирок учурда
баягы карапайым элде көп маалыматтын жетишсиздигинен бүт барды толук кандуу ошону колдонуп атат дегенден алыспыз. Бирок биз ошо жергиликтүү бийлик эл менен тыгыз байланышта жүргүзүп, жанагындай ар кандай чогулуштар болуп калат, мектептерде же элдик жыйындарда ошол мезгилде ушу санариптештирүү жөнүндө толук маалыматтарды берип, ал тургай бизге келип кайрылгандарга дагы өзүбүздүн жардамыбызды, убактыбызды аябай бергенге аракет кылуудабыз да. Анан дагы эмнени айта кетебиз? Ушул эле санариптештирүүнүн алкагында азыр эле айтып атабыз го, жасалма интеллект депчи. Бул дагы учурдун талабы болуп калды, чындыгында эле. Бунун абдан жакшы жагы бар. Азыркы биз айткандай эле кандайдыр бир керектүү, зарыл нерсе болсо, ошол жасалма интеллект аркылуу бардык нерсени жасап алса болот экен. Бирок мунун мен жеке өзүмдү ойлонткон нерсеси бар. Мындай коркунуч деп койсом да болот го дейм. Кээде ойлонуп калам да, мисалы үчүн азыркы жаштарыбыз же биз деле даяр нерсени ошол интернеттен алып, жасалма интеллект менен жасап алып, бирок ошону өзү бала өзү аң сезим менен ойлонуп, жасап, иштеп чыкса туура болот беле? Же даяр нерсени эле кабыл алып атып, алардын аң сезими өрчүбөй калабы деген да коркунуч кээде жаралып кетет да. Мына ушул чоң көйгөй болуп атат да. Бул жасалма интеллект биз санариптештирүү чын эле биз көп нерсени деген азыр мүмкүнчүлүк ачылып, көп нерсени деген биз жасап алабыз, убакыт коротпой. Бирок ошол эле кезде санариптештирүү, ошол эле кезде санариптештирүүнүн ичинде ушу жасалма интеллектин колдонуу, бул жасалма интеллекттин өзүбүздүн интеллекттин ордубузга жасалма болуп калабы деген коркунуч бир чоң болуп атат да. Ошол ойлонтот да негизи мени дагычы. Мен дагы ошо ChatGPT мен дагы биринчи изилдедим. Анан изилдесем бардык балдар башка көңүл бурбайт экен. Биринчи эле ChatGPT чыккан. Ошондон эле алып эле булар окубай калат го. Булар эмнени келечекти, жок ошол бир кинону деле ошол жактан көрөт, же бир сүрөттү деле ошол жактан жасайт деп мен аябай ойлондум. Бирок мен ушуга аябай терең изилдеп окугандыктан бизде азыр ошол өзүң айтып аткандай бардык ооба түндүктөн алып атат, тияктан бияктан бүт баарын алып атат. Бирок мен мүмкүнчүлүгүн да көрдүм да. Ооба коркунуч эмес. Ооба мен бир өз алдымча ооба кыргызча болуп атканы өтө жакшы. Бирок мен окуп келген, окуган же болбосо мисалы Америкада аябай өнүгүп кеткендиктен мен ошону тандап, ошону окудум да. Окуганда анын ичинде ошол обучениясы, окуу да бар экен да. Ошол өзүңө тапшырманы берип, анан өзүң жасап, ойлонуп, окуп, анда компьютердик сабаттуулукту да окуйт экенсиң, финансылык сабаттуулукту окуйт экенсиң, баардыгы бар экен да. Бирок ошону алар да ойлошуптур да. Мисалы, бизде балдарга телефон бербегиле, балдарды коркунуч болуп атат, анан оюндарды, ошону аларды алаксыткан дагы варианттары бар экен да. Өзүң окуп, жакшылап, ошону вникать кылсаң дегендей, мындай аябай изилдесең. Ошо мисалга катары мен сөзүм кургак болбош үчүн шахмат аябай сонун болду го. Мен дагы ошо менталдыкта шахмат ачтым эле. Агайыбыз балдарды азыр окутуп жүрөт. Анан бирок ошол бир эле клубта бир 10 эле бала окуса, 20 эле бала окуса, калганы калып калып атпайбы өзүң айткандай. Коомчулукта калып калып атпайбы. Ошондуктан ал жагында ойлошуптур да санариптинчи. Мен ойлойм, ошону ишенем, биздин Кыргызстанда да ошол жагы каралат. Аңгычакты болгон мүмкүнчүлүктү алардын жакшысын алып турган жакшы. Ошо айтып аткандай иштеп чыктым. Шахматты балага 0дөн баштап онлайн үйрөтүү. Ал телефон эмес, кичинекей 4 жаштан, менталдык арифметикада 4 жаштан болот, ошол кезде алар магнит болот экен. Анан оюнда тигини карай бербей, биякта суроо бар. Сен билесиңби, мисалы да, ошондой бир эки ошол мен окуп аткан, мен ишке ашырайын деп жаткан жасалма интеллектте ар бир керек болсо макул шахмат, аны менен күнү түнү эни атадагы мына өкө чогуу болот экен да. Окушат чогуу отуруп алыпчы. Анан аны билип алат дагы, бияка шахматты коюп алып туруп үйрөнүп, анан ал бала кайра кайтарым бар да. Ошол эле мен ачып атамбы, мен сүйлөбөйм, менин ассистентим сүйлөйт экен. Ошо билесиңер да баарыңар эле робот сүйлөп, ошол баланы өнүктүргөндөн кийин анын тесттери болот. Мисалы да. Анан же болбосо азыр логопедтер. Логопед мени көптөн бери күтүшөлүккөн окуя болчу. Анткени логопедке барыш үчүн караколго
барып кайра келгенге каражат кетет. Андан сырткары бир эле 10 мүнөткө 150дөн 350ге чейин баланын оорусуна карата акча алат. Анан 3 эле жолу барат. Анан ошол логопед деген базада коет экен, база здание. Ошону анан көп мүмкүнчүлүктөрү бар экен. Азырынча биздики чыга электе кыргызча боло берсин, балдар окуй берсин. Бирок ошо балдарды жана телефондон арылтуу, же болбосо шахматка, же металдыкка, же болбосо 70 тил бар экен. Мисалы, жана кыргызча деп атпайсыңарбы? Сразу эле орусчаны кылсаң, тим эле өзүңдөн ашык кылып кыргызча которуп берет дегендей, аны бүт эле билишет. Бардык нерседе бар. Бирок ошо кечке эле бир нерсени карап отурбай, жакшыларын алып, начарларын таштаганга бул бизге керек. Ошол чоң көйгөй болуп атпайбы? Айырма ким айырма алат? Начар кайсы, жакшылыгы кайсы? Анткени азыр биздин балдарда гана эмес, ушу мугалимдерде алар бардыгын кабыл ала берет да. Жакшысын да, жаманын да, анан аягында ушул деген эме, кандай айтсам, ошол чат GTP же башка ушундай ыкмаларга байланып калып атпайбы? Ооба. Көйгөйлүү ошондой болуп атат да. Мектепте биз ушуну кандай кылсак болот деп, ушул чат GPT эмес, башка да платформаларды ачып, мугалимдерге атайын 4-күндү белгилеп, ошол күнү ачып баары иштеп көрүштү да. Анан иштеп көргөндө мунун артыкчылык жагы, анан башка бизге таасирин тийгизе турган жагы деп карадык да. Анан эми балдарга кайсы жагын үйрөтүш керек деген үстүндө иштегенде, чындыгында баланы өнүктүрө турган жагы көп болуп атпайбы? Анан муну баягы ушунча эмеден баланы алаксытап телефонго бербеш керек десек, биз өлкө өнүгүп атса, биз балдарды кайра артка тартканыбыз болбойт да. Биз балдардан даже кубалап жете албай келатабыз да. Анан эми алар өзгөчөлөнүп өсүп кетип атат да, өйдө карай. Эми ошондой учурда биз өзүбүз иргешиш керек болуп калдык азыр. Мына мугалимдердин эң чоң көйгөйү ушул болуп калды. Ушундай платформаларды мектепке, биздин кадимки өзүбүздүн жашоо турмушубузга зарыл платформаларды чыгарган адам, силерге жакшы деген нерсе жок болуп атпайбы? Эми ошону ушул кезде мына эжеге окшогондор мына борборду түзсө, анан кийин биз ошол жердеги балдар окуп атып, өзүнөн өзү эле контент жаралат да, ошол коомчулук түзүлөт. Анан ошону менен баягы жайылса дейм. Мисалы үчүн айтилдин артыкчылыгы эмне дегенде көп биздин өзүбүздүн кыргыздар колдонбой атат да. Кадимки эле үндү текстке айландырат да. Үндү текстке айландырат. Мына азыркы биз сүйлөшүп аткан нерсени эле текстке түшүрүп берчи десе түшүрүп берип атат да. Эми ошол жеңилдикти кадимки биздин кыргыздын эң жакшы эрежелери менен, эң жакшы грамматикасы менен түшүрүп берип атат. Ошону окуган бала эмне тиги артта калбайт да. Рахмат. Бизде убакыт аз, жыйынтыктап кетсеңер болот. Ар бириңер өзүңүздүн оюңуздан сизден баштасак, анан сиз менен бүтүргө. Бул эжелердин ойлоруна дагы кошумча айта кетели. Мындан канча жыл илгери эле биздин жана Калыгул атабыз бар эмеспи? Ошол баягы көрөгөч болгонда айтып кеткен эмеспи? Азыркы замандарда баягы дүйнөнү алакандай темир башкарат депчи. Ошо алакандай темирибиз эле азыркы ошо телефон болуп атпайбы? Биздики чындыгында эле үйдөн отуруп алып чет мамлекет менен байланышып атабыз, эмнени баарын көрүп атабыз, саякаттап атабыз, баарлашып атабыз. Силер айткандай керектүү иштеги нерсебизди ошол жасалма интеллект аркылуу телефон менен баарын жасап көрүп үйрөнүп атабыз да. Анан албетте азыркы жасалма интеллект, санариптештирүү бул коомдун талабы, учурдун талабы, замандан биз да артта калбашыбыз керек. Чындыгында балдарыбызга, ал эмес өзүбүзгө ошо туура багыт берип, туура багытта пайдаланганга үйрөтүшүбүз керек го деп ойлойм да. Рахмат. Албетте. Мен дагы ушунун үстүнөн көп иштеп аткандыктан мен мынтип ойлодум да. Бизде азыр аймактар деп баштадык. Аймактарда эме сөйөп деп коелу, ПСР, жанагы биздин пландарыбыз бар да. Ар бир аймак же болбосо райондо ошону эле туура колдонсо, ушул жакшы жака, санариптти жакшы жака, балдарыбызга жакшы жагына эгерде биз ошону улай турган болсок, мисалы да түндүктү баары колдонуп калды.
аярлуу топтагы ошол сыяктуу кылып ошол жактан бюджеттен бөлүп туруп кудай буюрса мына биздин Жети Өгүз районунда 5 коворкинг центр ачылса ошол жерге бир кесип көй адамды коюп туруп ошентебиз буюрса ошол лидер анан ошону жакшы жактарын эле фокус топторго улгайгандар жаштар окуучулар деп бөлө берсе бул жайылтылат деп ишенем. Анткени жакшы жактарын мисалы мен окуган OKI деген платформада баардыгы камтылган экен. Аякта улгайгандарга кээ бирөөнө карыларга юридикалык жардам болсо юридикалык, аялдарга психология, балдарга репетиторлор, англис тилдери жалган маалымат берип салган убакыттар бар да. Жалган маалымат бергенде ал да бар. Бирок ошого жооптуу кылыш керек да, жоопкер кылып, атайын дайындап, ошентип окутуп аткандан кийин, мисалы, жанагы кибер безопасность бар да ITде. Ошол сыяктуу кылып, мондай болбойт. Аны да карап туруш керек, мониторинг болуш керек. Ал эмне кылып атат? Келип эле бирөөнүн платформасын алып келип элге жайлтуу эмес, биздин элди өнүктүрүү деп ойлойм да. Бул биздин мындайча айтканда жакшы келинибиз, ассистент, робот келинибиз болот экен, жашоону жеңилдетет экен, бирок биз жакшы жагын кабыл алалы. Кыскача сиз да эгерде бар болсо жыйынтыктап кетсеңиз болот өзүңөрдүн оюңузду. Эгерде ушу жасалма интеллектти турмушубузда колдонсок, биз алдыга кеткен мамлекеттерди кыргызча IT менен жасалма интеллект менен кубалап жетебиз деген чоң ишеним бар. Силерге чоң ыраазычылык билдирем. Биз ушу санарипсиз аймак дүйнөдөн артта калат деген темадагы талкууну жүргүздүк. Биз менен Нуржамал Иралиева, Чөйрө жаратман борборунун директору, IT адис Барскондон келип жатат, жана Замира Акидеева, Жети Өгүз районунун Оргочор айыл аймагынын Акшыйрак жалпы билим берүү жатак мектебинин директору, Гүлиза Макешева, Оргочор айыл өкмөтүнүн жооптуу катчысы. Чоң ыраазычылык билдирем, ийгилик, аябай чоң иштерди силер жасап жатасыңар. Биз да көрүп атабыз, аймактарыбыз өнүгө берсин. Ушу менен биз эфирди жыйынтыктайбыз. Сизге да терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Урматтуу телегөрүүчүлөр, биз ушу менен эфирибизди жыйынтыктайбыз. Саламатта болуңуздар. Сегодня мы будем говорить о том, какая ситуация у нас в Кыргызстане. Можно ли сказать, что Мы работаем в прямом эфире.